Урматту Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровго Сокулук районунун Манас айылы өкмөтү караштуу Лесной айылынын жашоочуларынын кайрылуусу. Биздин Лесной айылында 1,5 миңден ашык эл жашайт. Көптөн бери биз кайрылбаган жерибиз калган жок, кайрылып келдик. Ушул айылга бир мектеп куруп берсин деп. Ошо мектептин жоктугунан биздин айылдан Манас айылына бара турган жер 6,5-7 километр. Ошол жерге балдарды автобус менен ташып, кышын жайын каттайт эле өтө кыйынчылык менен ташып барып жүрдүк эле. Кечээки күнү ошол автобусту бурулган жеринен башка бир аркылуу келген автобус уруп кетип, биздин азыр 24 балабыз больницада көпчүлүк реанимацияда жатып атат. Ошондуктан биз сизден көптөн көп суранарбыз. Ушул жерге бир мектеп куруп беришти сиздерден суранабыз. Мен эми баягы мектеп тууралуу бирге айтып берейин. Мектеп 16 жылда генпланга түшкөн, проектте өткөн, бирок айыл өкмөттөрү улам алмашып бүтпөй калган. Башка Баян Антоновка айылын өтүп кеткенде аякы уже салынып бүтүп калды. Биздики эми баягы жерибиз да даяр, генпланыбыз да даяр. Ушу мектепке жаздан берип койсоң эле. Кайрылып аткан биздин айылда чоң көйгөйлү маселе болуп атат. Ушакта жашаганыбызга 84-жылдан бери жашайбыз биз дагы. Ошо Манас мектебинде окуганбыз. Биз дагы илгери ушинтип автобус ташып келчи, ташып алып барчы, анда эмелер балдар аз болчу, калк дагы аз болчу айылда. Азыр көбөйдүк, айыл чоңоюп атат, эл көбөйүп атат. Автобуска батпай калып атышат балдарыбыз. Үч мен менен окуйт, үч жолу алып барып, үч жолу алып келет. Ушул аябай чоң көйгөйлүү маселе болуп атат, кыйындык болуп калып атат кышында. Өзгөчө кыш күндөрдө кичкей балдар үшүп калат, жеткиче кайра келгиче үшүп калышат. Автобусубуз дагы эски болуп кыйналып атып эме ушундай болду. Көчөкү да аябай кырсык болду. Аллах таалам балдарга шыфа берсин эми. Кырсыктын артынан болуп ушундай немелер болбосо такыр обращениябыз эч жака жетпей койду. Мурунтан эле обращение кылганбыз, каяка гана кайрылган жокпуз. Ушул ойдон эле келатат, токтоп мына ана деп кой эле кел атышат. Жерибиз бар, ошол эки мектеп курулуп берсе айылыбызда мугалимдер бар, ошо Манаска барып окутушат балдарды. Бияка мектеп курулса, биякта өзүбүздүн мугалимдер бар, окута турган. Балдарыбызга дагы жеңил болот эле барып келгенге. Биз дагы сарсоно болбойт эле. Ошол эки жагына жардам берсеңиздер. Айылыбыз мына берде азыр чогулгандардын 1/3 эле бөлүгү чогулду. Баардыгыбыз чогулсак ушу көп неме болуп калат деп анан азыр ошол кайрылган себеби ушудеки сизден жардам сурайбыз. Ошо ошол жак жагына жакшылап карап бизге жардам берип койсоңуз чоң ыраазы болот элек да. Сиздерге Алла ыраазы болсун. Аллах таалам сизге колдосун, баардыгыңыздарга ошо жаныңыздагы жардамчыларга адилеттүүлүк берсин иншалла. Ошол эки кайрылууга көңүл буруп жооп берип коюңуз. Ассаламу алейкум. Мына кечээ күнү мына Лесной айылынын кайгылуу окуя болду. Биздин айылда мектеп жок. Мектеп жок болгондуктан кошуна айылга, Манас айылына барып балдарыбыз окуйт. Баш аягы бир 300'den ашык го дейм э, 400'дөй окуучу бар. Мектеп даже башталыш мектеп жок. Жер бар, жер кенен. Мектеп салабыз десе мына могул жерде почти 2 гектардан көбүрөөк жер бар, 2 гектардын төгөрөгүндө. Мектеп салып бергенге биз талапты уже көп эле жылдан бери коюп келе атабыз. Анткени автобус ар кандай мына биз эле эсибизде уже 3-үнчү автобус, могу кечээ аварияга түшкөн автобус 3-үнчү автобус. Ага чейинки автобустар биринчиси, экинчиси уже бузулуп, талкаланып, жөн эле эскирип, эскилиги жетип жок болгон. Анан күнүнө 5 рейстен балдарды ташыйт. Бул өтө эле баягы безопасностька дагы туура келбейт, башка жагына да туура келбейт. Мына кечээ дагы комментарийде көбү жазып атат, сопровождение болуш керек эле, ГАИниги болуш керек эле деп жазып атышат. Андай ГАИнин сопровождениеси эмес, обычный өзү ошол автобустун негизи ичинде балдарга эме кылганга туура келбейт. Айла жоктун оокаты болуп
келаткан. Ошон үчүн биздин талабыбыз ушу биздин айылга бир орто мектепти типовой проект менен тез арада салып беришин талап кылабыз. Саламатсызбы, Садыр Нургожоевич. Биз Сокулук районунун Атбаш айыл өкмөтүнүн Лесной айылынын тургундары сизден суранып жатабыз. Көптөн көп биздин балдарыбыз азыр кечеги авариядан балдардын акыбалдары оор. Бизге мектеп керек. Бизге жок дегенде ошо 4-5 класска чейин мектеп салып берсеңиздер. Бизде мектеп жок. Ар бир үйдө чоң энеси же келинибиз бирөө зайнит постоянный балдарды бир адам алып барыш керек. Мектепте кечке күтүп отуруш керек. Окуусу бүткөндөн кийин алып келиш керек. Биз ошондой көйгөй өтө эме болуп атат. Биз канча жылдан бери мектепти салып бер деп суранып келе жатабыз, бирок бизде ошо мектеп проблема болуп атат. Балдарыбыз азыр оор акыбалда, сиздерден суранып өтүнөбүз. Время у нас нету школы, никакой начальной школы. Начальная школа нам очень необходима, так как на данный момент в классах обучается больше 50 учеников. Дети сидят по трое, по четверо. Это также сказывается на образовании. Наши дети ездят с Лесного в Манас. Наше село очень большое и разрастается с каждым годом. У нас есть земля, куда можно построить школу. Мы здесь собрались сегодня по известной всем причине. Очень переживаем. Сегодня молимся, чтобы наши дети были живы, здоровы. Это может коснуться каждого человека. Поэтому большая просьба услышать нас, помочь нам и построить начальную школу для наших детей. Спасибо. Көйгөйүбүз ушул айылдын мектеби жоктугунан мына кечеги болгон балдардын автобуздагы кырсыкка учураган ушул 7 километр Манас айылына барып окуган үчүн ушул кырсык болуп отурат. Ушул өзүбүздүн айылыбызда мектеп болгондо жакшы болот эле. Бизге деген 4-класска чейинки болсо дагы, кичи мектеп болсо дагы салып бергениңиздерди өтүнөбүз. Ушул биз турган жерди 2019-жылы мектепке бөлүнгөн жер. Документи баары бүткөн, проектиси бүткөн, каражат гана жетпейт. Ошол каражат жоктугунан ушул мектеп салынбай турат. Биздин балдар мектепке барып окуган чакта дагы ар бир класста 50 бала окуйт экен. Бир партада 3-4 балдар отургандар бар экен. Туруп сабак өткөндөр бар экен. Бизге андай эми балдар окусун үчүн жөнөтүп атабыз. Бирок андай шартта биздин балдар окуганын биз да каалап айтабыз. Ошону көзөмөлдөп жакшылап карап жогору жактагылар бекер отурбаса керек, ушул нерсеге акылы жетсе керек деген ой менен ишенич менен сиздерден өтүнүп суранабыз. Саламатсызбы, Нургожоевич. Биздин ошол Лесной айылынын кайрылуусу сизге жетет деп ишенебиз. Кечээки кырсыкта балдарыбыз мынтип дарыланып жатышып, Кудайым шубасын берип айыгып кетишсин. Эми ошол автобус жарабай калды деп бизге спонсор болуп атат. Бирөө атын деле билбейт экенбиз, эми автобусту тандап берип атышат. Ошолорго рахмат. Бизди кайдыгер карабай көмөк көрсөтүп атканына Алла ыраазы болсун. Ошолордун иштери ийгиликтүү болсун. Андай спонсорлор дагы көбөйүп ушу бизге мектеп салынып берсин. Негизи эле кооптуу жерде балдарыбыз барып келип окуп жүрүшөт. Буга чейин да окуп жүрүшкөн, азыр да окуп атышат. Эми балдарыбыз күндөн күнгө көбөйүп атат. Жаштар көп айылда. Балдардын келечеги кең болсун. Бизге эң суранычыбыз ушул мектепти куруп бергенге. Ушул жагын карап койсоңуздар. Уважаемый спонсор наш, вам большое, вам знак благодарности объявляем село Лесное от Башинской айыл өкмөтү Сокулук района. Сизге чоң рахмат, знак благодарности вам, еще раз я вас подчеркиваю, что вы нам дали автобус. А анан экинчиден бизге мына балдарыбыз ушундай авария болуп, баары реанимацияда жатат. Ал экинчиден я хотела ушу спонсорукага очень даже прошу, был водитель, он 15 жыл болду, иштеген водитель болуп.
сколько, 10-15 жыл болды істегеніне. Мы его поддерживаем, его кандидатура аманесен жазылса, автобусты берсеңіздер, и аябай жақсы болады бізге. Балдарымызға да, ана сіздерге де. Чоң рахмат, вам знак благодарности, уважаемый спонсор. Мектептің жолынан ұшындай чоң қысық болды, балдары саман қалды, бірақ аябай айлысты, аябай жаман ұшындай елдің бары бір бөлінгі түшіп, ұшындай қайғыға болды да, анан күшіз. Эми дагы окуу бүткөнгө чейин дагы мынакей 1.5-2 ай бар. Ошондо да балдарыбыз жөө калат деп аябай сарсынып атканбыз. Эми жолдун коопсуздугу момундай болуп аткандан кийин коркуп кеткенбиз да. Анан рахмат ушу бизге спонсор келип ушинтип автобус беребиз деп атат. Аябай разыбыз, ыраазычылык билдиребиз. Дагы да ушундай спонсорлор көп болсо ушу элибизде дагы ондай көйгөйлөр азаят деп ойлойм. В общем, у нас вчера произошла такая ситуация. Мы, наши школьники и наши дети остались без автобуса. Спасибо огромное спонсору, который помог нашим детям. Теперь наши дети будут ездить в школу на автобусе. Спасибо огромное.